Sit time English lesson. Welcome to our English lesson. What date is it today? Today is the 8th of April. Today is our new theme, present continuous tense. Positive form, negative form, and the questions. Our objectives of the lesson: by the end of this lesson, the students will be able to know when to use the present continuous tense, be able to form the positive negative question form of the lesson, to learn the new words. Present continuous tense бул узартылган учурча кыргыз тилине которгону биз сүйлөп жаткан учурда же азыркы учурда болуп жаткан кыймыл аракеттерди сүрөттөө үчүн present continuous колдонулат. Бул азыркы болуп жаткан учурчакты сүйлөйбүз. Бул кантип түзүлөт? Мисал үчүн, бул present continuous tense түзүп алыш үчүн биз subject plus verb, to be plus verb ending in ing. Бул кантип түзүлөт? Subjecттен кийин Саламатсыңарбы балдар? Кутман күнүңөр менен. Маанайыңар кандай? Азаматсыңар. Бүгүнкү сабактын темасы сан жана эсеп. Сабактын максаты сандарды санап үйрөнүүсүнө калыптандыруу. Ой жүгүртүүсү, эске тутуусу калыптанат, бири-биринин пикирин угууга тарбияланышат. Сан жөнүндө түшүнүк. Сан математикалык негизги түшүнүктөрдүн бири. Сан эмне үчүн керек? Сандарды туура эсептейбиз, өлчөйбүз, санайбыз. Кана сандарды алдыга жана артка эсептейбиз. Эми бир аз ойлонойлучу. Мишкада канча шар бар? Жашыл шар канча? Кызыл шар канча? Кошобуз балдар. Биринчи корзинадан канча алма алынды? Экинчи корзинага канча алма салынды? Төмөнкү мисалдарды балдар чакмак дептерибизге үйүбүздөн жазабыз, мисалдарды аткарабыз. Ал эми сандарды ирети менен, элементи менен жазабыз. Саламатта тургула балдар.